Баарыңа салам алейкум, достор! Бүгүн мен автокейс ачтым, короче, эми Кабанберди и VIP Платинум 3 күнгө как раз 2 икс жок. Бул менен мен водолаз кылсам болот, бирок менде яхта жок. Эмне кылабыз? Яхта башка фамага кире салабыз яхта үчүн. Короче, мага мындай рекламасы чыгып атат. Короче, мындай рекламаларды карабайсың. Короче, так, менде ВАЗ 20 четырнашкам бар гос. Короче, менде 16 лям кылгам, казинодон 16 лям кылгам, и мен 16 лямды кайра казиного кадалып калгам. Кадалгандан кийин 2-3 күн ойнободум биле раша. Кандай десем, эми мындан баштап менде мындай новый путь болуп атат: форпес или болбосо путь бомжа, же болбосо путь фармил, же болбосо мындай бир идея таштап кеткилечи мага. Билбейм, өзүмдө идея жок видео тартканга, мындай эме кылганга. Бир идея таштасаңар, мен ошол идея менен секин секин видеолорду эме кылып, еще ал жерде без казино кылсамбы деп атам. Казино баары деле жакшылыкка алып келбейт экен, көрдүк, кадалдык дегендей. 16 лям просто на место, 16 лям кадалганыбыз мындай болбоду да. Ошол үчүн мен оюнга деген желаниям качып, эме кылып кеттим да. Бул жерде мен Блэк Пасс орундап, автокейс ачам. Автокейс дегенде күндө бере турган ежедневный кейс. Ал кейске жетүү үчүн төртүнчү уровень керек. И еще мен мына жерде баардыгын кылдым. Кылдым дегенде, мотосалонго барбадым. Короче, мына, короче, күндө ежедневный кейс берет. Ежедневный кейс берип, сен 30 же 40 жолу ачсаң, сага жакшы кейстерден берет. Короче, мага дагы бир 5 күн, 6 күндөн кийин мен деле ачып калышым мүмкүн. Эми ал жерде гарантиясы көрсөтүлгөн эмес, ушунча күндө ачасың деп. И, достор, силерден бир сураныч: телефонуңарда TikTok VPN болсо, VPNге кирип, VPNди жандырып, ТикТокко кирип, эми ТикТок баарында эле бар, ТикТокко кирип, короче, мына көрсөтүлгөн жерге эме кылып, ушул жерге кыргызча «Жакош» деп жазсаңар, эки о, же болбосо англисче «Жакош» деп жазсаңар, менин каналым чыгып келет. Каналым дегенде менин ТикТок аккаунтум. Ушул жерден мага катталып койгулачы, бир 1000 подписчикке жеткенден.